Бишкектин четиндеги Раздольная айылы, Борбор калаанын айланасындагы ондогон, өлкөдөгү миңдеген кыштактар сыяктуу жашоочулары үйүн кышкысын от жагып жылытат, ага тамак бышырат. Мордон чыккан түтүн эски автомашиналардан кийин абаны эң көп булгайт. Бул жердин жашоочусу Лариса Казымжанова отунду үнөмдөп, үйүн көпкө ысык кармаш үчүн жаңы меш орнотту. Ал мештин экинчи артыкчылыгы бар. Она когда разгорается, немножко дымок есть. А когда она разгорелась, она получается как на газе. Отун тутанганда бир аз түтүн чыгат. Күйүп баштагандан кийин газ сыяктуу. Мордон эч нерсе көрбөйсүң. Эски мешибиз барда чатырдагы кар капкара болуп калчу. Коңшулар билбесе, албетте от жакпай жатасыңбы дешмек. Деди Лариса BBC'ге. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун эсебинде Кыргызстанда өпкө ооруларынан өлгөндөрдүн саны 100 000 кишиге 146 адам туура келет. Бул Евразия боюнча эң жогору деп эсептелет. Өлкөдө эркектердин 48% тамеки тартса, айыл жеринде тамеки тарткан аялдардын саны 1%га жетпейт. Бирок өнөкөт өпкө оорусуна кабылган аялдар менен эркектердин саны дээрлик бирдей. Тамеки чеккенден кийинки экинчи баягы далили бар себеп бул үйдүн ичиндеги абанын баягы таза болбошу болуп атат да, түтүн каптап, анан жанагы ошол өпкө ооруду жана дагы башка ооруларды пайда кыла турган заттар көп болуп, адам ошону дем алып, анан аял кишилер, балдар үйдө көбүнчө кышкы мезгилде, суук мезгилде үйдө болушат да, анан ошолордун ооругандардын саны балдардын арасында дагы өпкө оору менен ооругандар көп да. Ларисанын мешинде жылчыктар өтө аз. Жылуулукту сакташ үчүн ичинде кыштар коюлган. Көмүр өзүнчө бир бөлүгүнө салынып, башка бөлүгүнө аздан түшүп, толугу менен күйүп жок болот. Күлү дээрлик жок. Канадалык Криспин Пембертон Пиготтун ойлоп тапкан мештерин дүйнөлүк банк калктын аярлуу катмарына кирген 51 үйдө сынап көрүүдө. Now the pollution which comes from not burning the smoke properly is what we call Көөнүн абага кошулуусун биз кирава дейбиз. Эгер ал толугу менен күйсө, көө дагы болбойт. Абадагы таза болот. Бирок биз дагы эмнени таптык? Кышкысын үйдөгү абанын кири сырттагы абага салыштырмалуу өтө кир экен. Бул шаар болсо да ошондой. Үйдөгү аба сыртка салыштырмалуу 20-40 эсе кир болуп чыкты. Бул мештен чыккан ыштын айынан. Эски меш бар үйлөрдүн жашоочулары абанын курамын текшерген жабдыкты 2 сутка тагынып жүргөндө зыяндуу заттар, газдар нормадан 100% ашык болгон учурлар катталган. Ал эми жаңы мештерден кийин алар билинер билинбес гана калган. Кыргызстанда мештерге отун болуп эсептелбеген таштанды акыр чикир жагуу дагы көп кездешет. Андыктан дарыгерлер үйдүн ичиндеги абанын таза болушу өзгөчө эне менен баланын саламаттыгы үчүн өтө маанилүү экенин эскертүүдө.